Карахандар каганаты өз курамындагы азыркы түрк элдеринин ата-бабалары руханий, маданий, экономикалык жана саясий өнүгүүнүн жогорку деңгээлине жеткен 10-12 кылымдардагы эң ири мамлекет болгонун илимпоздор айтып келишет. Тарыхчылар белгилегендей, Карахандар доору кыргыз мамлекеттүүлүгүн өнүктүрүүгө зор салым кошкон. Баласагын орто кылымда курулган Орто Азиядагы ири шаар катары буга айкын далил боло алат. Карахандар доорунан бери Баласагындагы сакталып келаткан архитектуралык монументалдык курулуштардын бири бул Бурана. Бурана мунарасы эзелтен бери бул аймактын тегерегинде жашаган элдин көңүлүн буруп келген. Мунаралар мечиттердин жанына курулган жана азан чакырып, динчилдерди намазга чогултуу милдетин өтөгөн. Мечит Бурананын батыш тарабында болгон деп болжолдонот. Монара, минарет деген араб сөзүн жергиликтүү эл Бурана деп буруу айтып калышкан. Биз азыр Бурана мунарасынын жогорку бөлүгүнө чыгабыз. Бул жерде тепкичтер өтө тар жайгашкандыктан бирден гана киши чыгууга мүмкүн. 10-кылымдарда түптөлгөн бул Бурана мунарасы Орто Азиянын тарыхый архитектуралык жайларынын бири. Кызыл бышкан кыштан салынган мунаранын бийиктиги алгач 40 метрдин тегерегинде болгон. Кийинчерээк катуу жер силкинүүнүн кесепетинен анын жогорку бөлүгү урап калган. Бүгүнкү күндө анын бийиктиги 20 метрдин тегерегинде. Бул тарыхый жайды көрүү үчүн келген чет элдик туристтер менен катар Кыргызстандын бардык аймактарынан келгендер да көп. Чет мамлекеттен келген туристтердин үзүлбөй келип атышы, бул элдин аягы үзүлбөй келип атышы биздин тарыхый эстеликтерге бөлөк элдин кызыкканы деп ойлоймун. Археологиялык казуулардын негизинде Баласагын шаар калдыгында 4 зыяраткана, мончо, турак үйлөр жана суу түтүктөрүнүн жана башка курулуштардын калдыктары табылган. Азыр ал Бурана археология архитектуралык музей комплекси. Анын аймагы 32 гектар. Чептин ичиндеги имараттар бышырылган жана кам кыштан курулган. Ортодо турган чалдыбардын чыгыш жагында дөбөлөр жайгашкан. Анын үстүнөн турак жай жана мүрзөлөр табылган. Ал эми бул ачык асман алдындагы археология архитектуралык музейиндеги экспонаттардын көпчүлүгү Ысык көл, Чүй областарындагы байыркы түрк көрсөндөрүнөн казылып алынып келинген. Таш балбалдар 6-10 кылымга таандык. Балбалташ курман болгон жоокердин элесине арналып орнотулган. Балбал коюу жүрүлгөсү Кыргызстандын аймагында 6-кылымдан тартып тарай баштаган. Балбал орнотуу Караханилер доорунда исламдын тарашы менен токтотулган. Канча кылым мурунку убактарда ушуларды эмне куралдар менен гана чектекен. Биздин ата-бабабыз өткөн жер, ыйык жер, ушуну жакшырап ушу бала чакаларыбызга, неберелерибизге, кийинки муундарга сактап калсак эң сонун болот эле. Жусуп Баласагын 2015-жылы, айрым маалыматтар боюнча 2016-жылы Карахандар каганатынын чүйрөнүн чыгышындагы азыркы Токмок шаарына жакын жайгашкан жерде биринчи борбору дал ушул Баласагын шаарында туулган. Жусуп Баласагын кыргыз жана түрк элдеринин тарыхындагы өзгөчө жана барктуу аалым. Чыгыш мусулман доорунун залкар ойчулу, Карахандар каганатынын көрүнүктүү мамлекеттик ишмери. Мамлекеттик башкаруунун теориясына жана тажрыйбасына, түрк дүйнөсүнүн маданиятына зор салым кошкон. Бул шаар аркылуу Улуу Жибек жолу деген соода саттык жолу өткөндө, бул шаарда соода саттыктан башка дагы башка кол өнөрчүлөр болгон, адабиятчылар болгон. Эң башкысы ушу Жусуп Баласагын ушул жерде туулуп өсүп, өз чыгармасын жаратканга биз аябай сыймыктанабыз. 1000 жыл мурун ушул шаар өзүнүн көркүнө чыгып турганда, ал жанагы куруучуларды, архитекторлорду, аларды дагы мындай даңктап жазган деп айтса болот да. Президент Алмазбек Атамбаев Жусуп Баласагындын 1000 жылдыгы жөнүндө жарлыкка кол койду. Ага ылайык 2015-2016 жылдары Жусуп Баласагындын 1000 жылдыгы улуттук жана эл аралык деңгээлде белгиленет. Бабабыздын мааракеси Кыргызстан тарабынан башталып жаткандыгын өзү дагы биз мурасыбызга кайрадан астейдил мамиле кылып жатканыбызды көрсөтөт. Совет доорунда Жусуп Баласагынды тим эле бир чуучун бир аалым, окумуштуу катары мамиле кылып карашчу да, биздики деп эсептелген эмес. Түгөлбай Сыдыкбек уулу сыяктуу чыган азаматтарыбыз гана Жусуп Баласагын биздин бабабыз деп чыккан.
Жусуп Баласагындын Кутадгу бийлик эмгеги дүйнөнүн көп тилдерине которулган. Бул чыгарма мамлекетти башкаруунун теориясы жана практикасы тууралуу энциклопедиялык трактат катары өзгөчө бааланат. Орто кылымдардагы Кыргызстандын тарыхына, кыргызстандыктар жараткан маданият үлгүлөрүнө биз бүгүнкү күнгө чейин жакшы көңүл бөлө албай келдик. Мына ушул жагдайларды эске алып, урматтуу президент Алмазбек Атамбаев мырза кол койгон ушул указды угуп алып мен абдан кубандым. Жарлыктын негизинде мааракени улуттук жана эл аралык деңгээлде белгилөө иш-чарасынын алкагында коомчулукта ар түрдүү иш-чаралар уюштурулат. Жогорку окуу жайларда, жалпы билим берүү уюмдарында, маданий мекемелерде агартуу иштери өткөрүлөт. Кыргызстанга Кудатгу бийлик кол жазмаларынын сакталып калган көчүрмөлөрүн алып келүү, аны азыркы кыргыз тилине жаңыча илимий которуу уюштурулат. Окумуштуулардын эл аралык конференциялар өткөрүлөт. Карахандар доорунда жана Жусуп Баласагындын 1000 жылдыгына арналган китептер, ошондой эле Куттуу билим китеби кыргыз, орус, англис тилдеринде чыгарылат. Реставрациялык иштер жүргүзүлүп, туристтик маршруттар аныкталып, Бурана өзгөн тарыхый архитектуралык комплексинин, түрк каганаттарынын тарыхынын музей комплекси түзүлөт. Карахандар доорунун эстеликтерин жана объекттерин табуу үчүн Кыргызстандын аймагында изилдөө иштери, археологиялык казуулар жүргүзүлөт. Мамлекеттик тарых музейинде жана өлкөнүн башка музейлеринде Жусуп Баласагын, кыргыз жана карахандар каганаттары жөнүндө көргөзмөлөр, экспозициялар уюштурулат. Документалдуу фильм жана көркөм фильм тартылат. Юбилейлик эстелик медальдар, тыйындар чыгарылат. Кыргыз мамлекеттүүлүгүн жана элдин ынтымагын бекемдөө, кыргызстандыктардын жаңы муунун патриоттуулукка жана адеп ахлакка тарбиялоо үчүн ойчулдун идеяларын жайылтуу максатында юбилейдин алкагында бир нече иш-чаралар өткөрүлөт. Мааракени өткөрүп уюштурууга мамлекеттик бюджеттен зарыл болгон финансы каражаттары бөлүнүп берилет. Гүлшан Кулматова, Алмаз Кариев, Азамат Кадыр Токтоев, Коомдук 1 канал, Жума кайрык.